Келдиңерби? Саламат, саламат, саламат. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Нарын облусунун медицина тармагына 20 автоунаа тапшырды. Бул техникалар облустук ооруканадан тартып эң четки айылдардагы жалпы дарыгерлик практикалык борборлорго чейин бөлүштүрүлдү. Сиздерге ушул Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитет тарабынан бир облустун баардык район, этот, больницаларына бир машиналарды белек кылып берейин деп атабыз, белек кылып берейин деп атабыз. Ошондуктан мына, тем более өзүңүздөр жакшы билесиздер, азыр биздин ошол ооруканаларга, эл журтубуздун ден соолугуна көңүл бурууну биринчи орунга коюп баратабыз. Биздин комитеттен бүгүнкү күндө ушул Саламаттык сактоо министрлигинин жетектеп Каныбек Момолдорович барды. Мына, Каныбек Момолдорович иштеп атат. Ошондуктан ушул мезгилде биз дагы ушу көбүрөөк көңүл бурайлы деген ойду кылып атабыз да. Мындан ары ошол айрыкча ошол биздин Министерство здравоохранения, Саламаттык сактоо министрлигине көп көңүл бурайлы деген ойдобуз. Каныбек Момолдорович, ошон үчүн силер дагы ушу элди жакшылап карап, элге жакшылап кызмат көрсөтүп, эки тармакты биз азыр алып чыгып кетсек, эки тармакты алдыга, мамлекетибиз алдыга жылып кете тургандай болуп турат да. Эң ушул жанагы жылбай элге керектүү, эл муктаж болгон тармак бул саламаттык сактоо тармагы болуп атат. Элибиздин ден соолугун карап, балдарыбыздын, айрыкча ушу кичинекей балдарыбыздан баштап пенсионерлердин ден соолуктарын карап, ошолорго кызмат көрсөтүп, ошолорго таза кызмат көрсөтүп, элдин ден соолугун кароо биринчи кезекке турду да. Ушул тармак ушуга чейин реформа кылынбай, мамлекет тарабынан көңүл бурулбай, ушундай кыйналып, анан өзүнчө бир мындай кыйналып калган тармак болду да. Ушуга азыр мына президентибиз да ошо көңүл буруп атат. Өзүңүздөр билесиздер, 1-апрелден баштап айлыгыңар көтөрүлүп атат 100%. Каныбек Момолдорович келип, азыр өтө жакшы өзүнүн пландары бар, иш чараларды коюп атат. Ошо өзүнүн алдына коюп, күнү түнү тынбай ушу тармакты сууруп кетейин деп аракет кылып атат да. Ушул маалда биз дагы жардам берип калайлы деген чоң үмүт кылып атабыз. Эки тармак: биринчиси саламаттык сактоо тармагы, экинчиси билим берүү тармагы. Эгерде ушул эки тармакты биз, кудай буйруп, ушул элге жакшы кызмат кылдыртып, элге пайдалуу кызмат кылдыртып алсак, ушул эки тармакта иштеген биздин адистерибиз, ошол жердеги биздин кызмат көрсөткөндөр, врачтарыбыз саламаттык сактоо тарабынан, мугалимдерибиз билим берүү Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Дубаңыздар кабыл болсун. Аллахым жеңил сыноо берсин. Уулумдун кыйналып жашаганын каалабайт элем. Менин балам дагы балдардын катарында ойногонун каалайт элем. Алладан сурап, эч үмүтүм үзүлбөйт. Балам басып кетет деп ишенемин. Умар катуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Тарабынан жакшы иштеп бере турган болсо, кудай кааласа, элибиздин кыйда алдыга жылып калат деген ойдобуз да. Ошон үчүн ушул сиздерге жардам берейин деп чечтик, белек катары. Унааларды тапшырып жатып, Камчыбек Ташиев медицина тармагы мамлекеттин өзгөчө көзөмөлүндө экенин, калктын саламаттыгы өлкөнүн келечеги экенин да баса белгиледи. Ар бир унаа элдин кызматында болушу керектигин да эскертти. Нарын облустук бириктирилген ооруканасына эки машина, төрөт бөлүмүнө бир машина. Сразу төрөт бөлүмүнө бериң, анан башка жака берип бербеңиз. Себеби төрөт бөлүмүнө мен айрыкча көңүл бурам, билесиздер. Ушу төрөт бөлүмүнө бир машина, Нарын облустук үй бүлөлүк медицина борборуна, Нарын шаарына бирөө, Нарын районуна бирөө, Кара Кужур. Кара Кужур каякта, ким бар? Кочкордон. Кочкордон Кара Кужурга бирөө. Мен мына айтканда эме кылып турган, Нарын облустук бириктирилген оорукана сиз? Мен. Төрөт бөлүмүнөн алып келбедиңизби эч кимди? Эмнеге алып келбедиңиз? Бөлүмү. Бөлүм болуп калат да, бөлүм. Ошо бөлүм бирөөнү ала келиш керек эле да. Төрөт бөлүмүнүн башчысы барбы? Бар. Ошону ала келиш керек эле. Мейли, эми ошону айтып коебуз, макулбу? Жарайт. Мен өзүм көзүм менен көрөйүн деп атпаймынбы. Нарын шаарынан ким келди? Сиз келдиңиз. Так, Нарын районунанчы? Нарын шаары, Нарын району бизге карайт. Сиз экөө, Кара Кужурга ал дагы сиздики, Өрүк Тамга бирөө. То есть Нарын шаары, Нарын району, Кара Кужур, Өрүк Тамга бирөө. Нарын облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборуна бирөө сиз. Нарын облустук соттук медициналык экспертиза бюросуна бирөө сиз. Шамеев атындагы Ат Башы райондук жалпы дарыгер практикалык борборуна бирөө, Торогар ФАПка бирөө, төрөт бөлүмүнө бирөө, Көккөзов атындагы Ак Талаа районунун жалпы дарыгерлик практикалык борборуна бирөө, Кош Төбө айыл округдук ооруканасына бирөө, төрөт бөлүмүнө бирөө. Баары сиз алып кетесиз, э. Жумгал райондук жалпы дарыгерлик практикалык борборуна бирөө, Миң Куш айылдык ооруканасына бирөө, төрөт бөлүмүнө бирөө, Кочкор райондук жалпы дарыгерлик практикалык борборуна бирөө сиз. Жакыныраак туруп, коркпоң. Төрөт бөлүмүнө бирөө. Ушинтип жалпы 20 машинаны ушу Нарын облусуна берип атабыз. Так, ушуну, урматтуу ушу Нарын облустук президенттин өкүлү, ушуну жакшылап өзүңүз контролдоңуз, макулбу? Жакшылап өз ордуна пайдалангыла. Анан машинаны берди деп эле жанагы аяка чапкылап, бияка чапкылап, эртең анан кийин эрежелерди бузуп же болбосо, кудай сактасын, кудай тооба кылдым, эми водительдер минет да муну, туурабы, шопурлар минет да, арак барак ичип алышып, дагы бир нерсе болуп жүрүшпөсүн. Булар жаңы машиналар, баардыгы жапжаңы, бир дагы бир эме жүрбөгөн машиналар, таптаза жаңы машиналар, макулбу? Эгерде ГКНБдан ким бар Нарын облусу боюнча? Шабдан Турсунакунов. Иә. Баарынан распискаларды алып коюш керек. Жарайт. Макулбу? Жарайт. Эгерде бир нерсе болсо, башы менен жооп берем дей турган. Жарайт. Жөн эле берип эле койбойбуз, муга ушул бергенибизди силер жооп бергиле экен, макулбу? Элге кызмат кылсын деп атабыз, элге кызмат кылсын деп атабыз. Жетекчилер, пожалуйста, жакшылап караңыздар. Сиз мына жетекчи облус боюнча, сиз мына оорукананын жетекчилери, естественно, Каныбек Моңолдорович дагы ал дагы өзү көз салып, силер менен байланышып, ушулар эмне болуп атат деп карап турат. А сиз болсо ошону распискаларды алып коюңуз. Жарайт. Макулбу? Ушундай, урматтуу туугандар, мындан ары дагы ушу ишиңиздерге ийгилик болсун, жакшылап иштеңиздер, эли журтубуздун алкышына ээ болуңуздар. Баардыгыбыз кошулуп бир гана максатта болушубуз керек, ушу элдин, журттун пайдасына иштеш үчүн, макулбу? Мына кармаңыздар, кармагыла, кармаңыздар, кармаңыз, келиңиз. Жакшы иштегиле, жакшы иштегиле. Сиз каяктан келдиңиз? Ат Башыданбы? Ат Башынын жолу жакшы элеби? Ички жолдору жакшы элеби? Нарын облусунун медицина тармагы мындай унааларга муктаждыгы жогору. Тоолуу аймактын климаттык жана географиялык шарты татаал болгондуктан, буга чейинки эскилиги жеткен техникалар менен алыскы аймактарга жетүү айрыкча кыш мезгилинде олуттуу маселе жаратып келген дешет адистер. Ал эми бүгүнкү берилген унаалар ыкчамдыкты камсыз кылууга жана калкка сапаттуу медициналык кызмат көрсөтүү зарылчылыгын жогорулатат деп үмүт артып турушат. Буга чейинки болсо, бул болсо маселе болуп келген. Чындыгында транспорттор эскирип, бат баттан бузулуп, акча тыйынды көп талап кылып, мен ойлойм, эми мына бүгүнкү күндөн баштап ушул маселелер да чечилип, мына жеринде ушул биздин элибизге көрсөткөн саламаттык сактоонун да бир мындай айтканда качествосу да жогорулайт деген дейм. Себеп дегенде, биз өз убагында ушу элдин муктаждыгын тейлеп, жер жеринде ушул мына эне балага деген көрсөтчү жардамдардын дагы сапатын жогорулатабыз деген бир жакшы ойдо болуп калдык. Иш чаранын алкагында саламаттык сактоо министри Каныбек Досмонбетов аймактагы ак халатчандардын көйгөйлөрүн да укту. Министр Нарындын шарттарын эске алуу менен техникалык жаңылоо иштери алгач ушул облустан башталганын айтып, мындай колдоолор башка аймактарда да уланаарын билдирди. Ошондой эле тармактагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн баардык аракеттер көрүлүп жатканын кошумчалады. Мындан башка да башка областтарга ушундай эле автоунаалар берилет буюрса, бирок Нарындан баштайлы деп ошо биз эме кылдык, чечим кылдык. Жалпысынан азыркы эми медицина тармагынан көрүп атасыңар, кырдаал оорураак, бүт имараттар, инфраструктура эскирген. Жанагындай мен айтып атам, капитальный эмени ремонтко акча коротпой, жаңы салалы деп. И ошо райондогу деңгээлдеги, областтагы деңгээлдеги ооруканалар мына однотипный, унифицированный болуш керек. Белгилей кетсек, Нарын облусунда медицинаны жакшыртуу багытында комплекстүү иштер жүрүүдө. Быйыл аймакта бир катар жаңы ооруканалардын имараттарынын курулушу аяктап, жыл аягына чейин пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Нурзада Сыдыкова, Кудайкал Сомуралиев, «Регион», Бишкек.